Kumtördü utkanıga mana Kudaga şükür. Kumtördü utup alganını kuttuktayım Kırgızstan için. Kırgızstan'ın yerige baylık yerige kut geldi. Jakşılık geldi. Şu prezidentimizin işige iyigilik. Kumtördü umurdel uşunda kılıp işletiş kerek ele mana emi Kırgızstan'ga kumtör özgü kelgen bolsa bu bardık ошол түшкөн кирешенин бардык эл мамлекетте Кыргызстанда калган болсо бул элдин турмушу үчүн албетте гана жакшы да. Бул жакшы нерсе. Биз кумтөрдү жакында уктук, бүгүнкү күнү кубанып турабыз. Эң жакшы бул ийгиликтерди кыргыз элинин ийгилиги деп баалаймын. Кубануу менен кабыл алып турабыз. Кут болсун ушул ийгиликтер. Тынч болойлу, кыргыз эли тынч болсун, аман болсун. Ушул ийгиликтер да боло берсин. Кумтөрдү утуп алганыбызга бул Кыргызстандын келечеги үчүн пайдалуу. Не дейм, ошо Кыргызстанды бюджет толсун, ошо Кыргызстан үчүн иштетсин адырбайды. Будан кийин өкөн өнүгүп кетсин кыскасы. Кыргызстан оң болсун ошол. Биз мамлекет ушундай ийгилике жетип басаганбыз, биз баарыбыз кубанып атабыз. Жакшы иштерди аткарып атат, пенсиялар көбөйүп атат, жөнөк пулдар көбөйүп атат. Алла ыраазы болсун. Кумтөрдү алып алды өзүбүзгө, мамлекетибизге. Мамлекетибиз бай болсун. Ар бир Кыргызстандын кыргызстандыктын үйүндө кумтөрдөн иштелип чыккан алтындан туруш керек деп президенттин айткандагын жөн жеринен эмес болуш керек. Ошон үчүн бул бүгүнкү кыргыз бийлигинин чындап элге берген убадасынын үстүнөн чыгып аткандыгынан кабар берет деп айтсак болот. Биздин келечек муундар ошонун үзүрүн көрө турган мен Кыргызстанда жашайм, жашаганыма сыймыктанам деп айта турган деңгээлге жеткиришибиз керек. Мен ойлойм, ошондо эл аралык инвесторлор дагы, башка ген байлыктарды иштетип атат да азырчы. Алар дагы кыргыз мамлекети бул укуктук, демократиялуу, анан өзүнүн улуттук байлыгын, мамлекеттик байлыгын чет өлкөлүк инвесторлорго жөн эле майталкан кылып салып бербейт экен. Булар сабак алыптыр. Мындан ары биз дагы багы тең укуктуу мыйзам чегинде алдабай иш кылалы деп алардан ойлоно турган болуш керек. Анан инвесторлордун да укугун коргойбуз деп атат президентчи. Чындап башка инвесторлор да келип өзүбүз иштете албаганды биздин мыйзамга, биздин өлкөнүн кызыкчылыгында, улуттун кызыкчылыгында иштетип бизге пайдасын бериш керек. Бирок ал сөзсүз мурдагы кумтөргө мамиле кылгандай эмес, азыркы президент айтып аткан жаңы багыт менен улуттун, мамлекеттин кызыкчылыгына, пайдасына иштетишибиз керек да. Ошондо өлкөбүз гүлдөп, өнүгүп өсөт. Негизи эле өлкө башчысы Садыр Жапаровдун ушул кумтор маселеси боюнча, кумторду кайрадан элге кайтаруу боюнча кайрылуусу бул өтө мындай көңүл буруп маани берсек, бул тарыхта кала турган өтө маанилүү күн деп эсептейм да. Мен анткени кыргызстандык катары ушул Кыргызстанда эртең бизде чындап эле бир үмүт бар, бизде оңолуу болуп атат, күн сайын өзгөрүүлөр болуп атат деген кайдыгер эмес жараң катары дагы мен үчүн бул өтө кубанычтуу кабар. Анткени Кыргызстанда болгон өзгөрүүлөр, бул президенттин кайрылуусу өтө чоң мааниге ээ деп эсептейм. Анткени мен эне катары бүгүн ошол кайрылуулар, эртеңки биздин ушул балдардын келечеги, алардын келечегине коюлуп аткан бүгүнкү күндөгү ушул кадамдар деп эсептейм да. Албетте бул ар бир кыргызстандык үчүн чоң үмүттү жаратат, эртеңкиге болгон мындай бир келечекти жаратат деп эсептейм.